Биздин бүгүн сабагыбыз кечээки сабактын болсо кайталанчы болот. Силердин кечээки болсо үй тапшырмаларды да текшерип көрөбүз. Силер кийин айтасыңар, ушундай болуп чыктыбы силерде же мындай эмеспи? Агай кечээ ошол решеткада иштеди кошудан дагы бир эки мисал иштеп көрөлүчү. Ошо Анан бүгүн болсо кайра ушул суроолорду чыгарабыз. Ооба, чоң рахмат силерде майрамыңар менен. Биринчи суроо. Наки, кечээ үй тапшырмаларды биринчи суроосуна чыгарып көрөбүз. Биринчи задачада рассечённый лист у томата является доминантным по отношению к цельнокрайному. Рассечённый лист R болсо, U болсо доминантный болот. Цельнокрайный бизде рецессивный болот. Эми карагыла. Скрещивались гомозиготные растения с рассечёнными листьями с растением, имеющим цельнокрайные листья. В F1 получили 354, в F2 169, 1659. Сколько растений в F1 имели рассечённый лист? F1-де канча растения рассечённый лист менен жүргөн? Кантушун табабыз силер менен. Карагыла, кандай болот? Берди ата энеси гомозиготный болчу дейт. Ошондо бул признакты эки тамга характеризовать этет. Ногу. Жөн эле А. Мондай болсо рассечённый болот. Раз деп коебуз. Мондай болсо цельный болот. Цельнокрайный. Эми эстегиле, бизге чесе эмес сөзкөбүз гомозиготный биринчи поколение кандай болот? Неме ата энеси гомозиготный болгон болсо? Но менен но скрещивать этилсе бизде кандай балдар болот? Этилиготный пайда болот да? F1-дин баардыгы окшош болот. Баардыгы гетерозиготный болуп, мондай болуп чыгат. Мондай болот. То есть F1-биз баардыгы окшош. А берде суроо атат. Канча растение F1-де рассечённый лист менен болот деп. Карайбыз. Рассечённый не болчу? Рассечённый доминантный. Баардыгы ушундай болсо, анда баардыгы доминантный болот. Ошондо биринчинин жообу 354. Эмнеге? Анткени баардыгы ушундай. То есть 354-тен рассечённый лист менен болот. Эми карайбыз. Канча гетерозигота бар болуш керек? Баардыгы 354-тен гетерозигота болот. Эмнеге? Анткени 354-тен Бүгүн кичинеде айтып алыңчу. Ошентип баарда гетерозиготный болот. Бири F1-де. Эсиңерде барбы? Первый закон Менделя. Единство первого поколения F1-де ата энеси гомозиготный болгон болсо, баардыгы окшош болот. Ошондо баардыгы гетерозиготный болгон болот. Ошондо биринчи эле экинчинин да суроосу 354 жообу. Эми кеттик дальше. Карайлык. Сколько растений в F2 имели рассечённую листовую пластинку? Эми эстелик F2 ал нолардын скрещиваниясы. Но менен нонуку. Ушундай болгону биз канча алат элек расщеплениены? Канча балдар кандай болушу мүмкүн эле? Азыр решетканы тартып силер менен кылып көрөбүз карагыла. Эми карап көрөлүк. 1 доминантный бар экен. 2 бундай бар экен. Гетерозиготный кийин 1 рецессивный бар экен. Ошондо генотип 1, 2, 1 болот. Фенотип 3-кө 1 болот. Эми карагыла, бул соотношение. Математикада айда кылып бун чыгарабыз. Математика соотношениянын өткөнсүңөрбү? Карагыла. F2-де 1659 неме бар экен. Бул баардыгы 4-кө барабар. Берди мына 4 ал максимумда 4-кө барабар. Ошондо ушуну 4-кө бөлөбүз биринчи.
4'ке бөлсөк канча болот? 400 1 450 чем-то болот. 412. Где-то плюс-минус 412 болуп чыгыш керек. Точка 25, конечно. 412 неме? Ова записи кылат там. Бүгүн болсо уже кечеги занятиябыз немеге чыгарып койдум YouTube-ка. YouTube-тан көрсөңөр болот аны. Бирок ал жерде бир аз неме болуп калыптыр кайра. Да, проблема болуп полностью бардык запись болуп калыптыр. Сабактын жарым эле бар экен кечеги. Бирок көрүп чыксаңар болот ошол жерде кайра башталышын ушуну түшүндүрүп аткан болчу. Болбосо агай, мына бүгүн күнү Толбай агайга окшоп курпал жөнөтүп койсоңуз болот. Ссылканы жөнөтүп коюм YouTube-ка. YouTube-тан ссылканы силерге жөнөтүп коюм андыраак. Группага жөнөтсөң, группанын эми засорять этип кетет да, слишком көп мени место занимать этот товар. Так. Мынакей, 412 неме? Эми карайлык. F2-де рассечённый листовая пластинка. А рассечённый бизде не болчу? Бизде рассечённый рецессивный эле. Эми карайбыз. Рецессивный бизде бир эле болуш керек. Биз 4-кө бөлдүк го. 4-тен 1-и ушул. То есть 412 неме рассечённый рецессивный. Эми карайлык. Сколько растений в F2 имели цельнокрайную листовую пластинку? Так, кстати, рассечённый бизде неме место, рассечённый бизде доминантный, да. Жок, бизде рассечённый доминантный болгон болсо, анда так турула. Анда бизде мындай болот. Карагыла, доминантный үчөгө 3 неме мындай болуп фенотип алабыз. Эми ушул 412-ни 3-кө көбөйтүп коёбуз. 1236. Ошондо рассечённый 1236 болот бизде. Так, не видно. Неме? Цельнокрайный болсо бизде 412 болгон болот. Так, сколько нерасщепляющееся потомство? Берди болсо жарым эле. Анткени карагыла, расщепление болот дегенде ал болсо ногу расщепление. Гетерозигота болгон болсо расщепление берилет. Мондай бол көп неме фенотиптер чыгып кетиши мүмкүн. Бирок мондай гомозигота болсо алар расщепление бербейт. Ногу кийин ногу. Ошондо жарым эле неме кыла алат. Ошондо 824 растение расщепление бербейт. Түшүндүңөрбү? Суроо барбы ушул задача боюнча биринчи? Кимде ушундай болуп чыкты? Суроо. Аха. Да, кимде туура болуп чыкты ушундай биринчи задача? Кимгерде ушундай болуп чыкты. Дагы түшүндүрөмбү ушул суроону же бардыгыңар түшүндүңөрбү? Да, кайра түшүндүрөмбү ушул суроону же түшүндүңөрбү? Макул, андай кийинки суроого кетип атабыз. Аха, так, кайра биринчи суроо мынакей. Карайбыз. Да, бир. Карагыла. Бизде 2 генотип, 2 неме признак бар. Ал болсо мисалга, кайра ушул суроону аз башка нерсе менен түшүндүрүп берем, жөн эле сөздөрдү алмаштырып. Карагыла. Же кара боло алат, же ак боло алат. Ушундай. Бизде айтып атат. Башталышында атенеси, мынакей, П деген нотамга бул атене. Атенеси гомозиготный болчу дейт. Гомозиготный деген не бизде? Ал болсо мына эки тамга тең окшош болгон дейлет.
Şu gamazi götnüyorlar ne olar? Ate neler olur? Şunday bolçu değil. Şunda az aforum kete respons sizde de çanın sürmeyin. Tak, text pause. Tak, karagla. Birinci. A. Gamazi götnüy. Gamazi götnüy bu. Бул дагы гомозиготный. Бул ак болсун, мисалы ак. Бул гомозиготный. Карагыла, бул болсо кара цветти неме кылат? Бул неме кылат? Булар П, бул родителдер. Ата-энеси, мынакин онтуп П деп жазып коём. Силерден суроо атат. F1'de кандай неме болот дейт. Эмне он жазып көрөбүз? Скрешивать этебиз биринчи ата-энесин. Карайыкла. Силер көргөндөй эле F1'de бардыгы окшош болот. Ошондо бизде F1'de кандай чыгат? Бизде F1'de гетерозиготный гетерозиготный түсү кандай болот? Кара болот. Ова, негизи ушулга окшош деп болот суроолор. Бирок менин оюмча силерге көнчүсүн кандын группалары ушуга окшош суроолор келет. Ушундай суроолор көнчүсүн ушундай суроо кан менен суроолорду беришти сомо жакшы көрөт. Задачалар ушундай эле оңой болот. Өзү мындан да кыйыныраак задачалар бар немеден генетикадан. Бирок алар скорее всего келбейт, анткени ал мектептин уровень эмес. Так, эми кеттик карагыла. Кийин ушул жерде айтып атат. Канча неме растение чыгыптыр деп? Ушул F1'de бизде 354 неме бар болчу дейт. Ошондо F1'de 354 нерсе чыккан экен. 354 баа деп көрөлүк. Ошондо бардыгы 354 тең кара болгон болот. Анткени бардыгы F1'de окшош болот. Бул закон единства первого поколения. Менделдин бул закону. F1'de ата-энеси эко тең гомозиготный болгон болсо, анда F1'de бардыгы окшош болот. Ошондо 354 тең окшош. Эми карайлык. Мынакей, биринчи суроо. Сколько растений были? Рассечённый лист 354 ошондо. Карайбыз. Экинчи суроо. Сколько растений в F1 были гетерозиготными? Биякты карайлык кайра. Бардыгы гетерозиготный болот. Ошондо ответ биринчиге да, экинчиге дагы суроого 354. Ушул жерди түшүндүңөрбү? Ооба. Аха, эми кеттик дальше. F2. F2'de бул эми неме да? Өсүмдүктөр да. Өсүмдүктү өзү менен өзүн скрешивать этсек болот. Эми карайбыз. Бизде F1'de бардыгы мындай болчу да. Значит, F2'de биз мондайларды скрешивать этип баштайбыз. Бир чоң, бир кичине болот. Карагыла, генотип боюнча 1, 2, 1 болот. Фенотип боюнча 3кө 1 болот. Фенотип деген эмне? Ушул нерселердин көрүнүшү, турушу. А генотип ал болсо гендер, но тамгалар. Карайбыз, мынакей. Бул кара. Бул кара. Аз бир мүнөт отуруп тургулачы.
Так. Бул кара, бул кара. Бул да кара. Бул ак. Карагыла. Ошондо бул фенотип боюнча бир эле ушундай болот, ак болот. Башкалар бардык кара болот. Генотип боюнча 3000 да алабыз. Эми бу жерде кайра келтирип карайбыз. Суроо кандай экен? Канча рассечённый пластинка дейт? Рассечённый ал болсо доминантный признак. Бизде кара. Ошондо бизде суроо атат. Биздин сурообузда канча кара бар деп. Кара карайбыз азыр, канча бар болчу экен өз башталышында негизи. Негизи 1659 неме бар экен. Карайбыз. 1659. 1659 өсүмдүк бар экен. Эми карайбыз. Шунун канчасы доминантный болот. Ногого эми математикага кылып чыгарабыз. Карагыла. Бул жерде 4 эле неме бар да признак бизде. Ушул баардыгы ушуга окшош болуш керек. Ошон үчүн биринчи бөлөбүз 4-кө. 4-кө бөлсөк биз 412 алабыз. 412 бул болсо ногу актар. 412 ак болот бизде. Эми карайбыз. Бизге неме керек да? Бизге каралар керек. Канча кара болот экен? Биз ушуну 1 болгон болсо 412. Биз 3 көбөйтөбүз да 412'ни. Ошондо 1236 болот. 1236 бизде кара болот. Кара. И канча неме болот бизде ак? Бизде 412 ак болот. Эми карайбыз кайра биякта. Суроону карап көрөбүз. Ошондо биз биринчи менен экинчи суроого тең жооп бердик азыр. Кара берди, кара деп койлук мына жерде. Бизде 1200 канча болду? И канча неме? Рецессивный бизде 412 болду. Эми акыркы суроо. Сколько растений в F2 могут дать нерасщепляющееся потомство? Расщепление деген эмне? Расщепление деген ал, мисалы, скрещивание кылса, мон көрөтсөңөр бу, расщепление ушул. Неге вопрос? Азыр мен түшүндүрүп кетейин, кийин суроону берсеңер болот. Так. Карала, расщепление деген эмне? Расщепление деген ал мындай мисалы. Но икон көрүнөр, ноларды скрещивать этсек, мына чатка жазып атам. Биз мындай ар түрлүү признактерди алып атабыз. Көп ар түрлүү нерселерди. Бирок биз ноларды скрещивать этсек, биз окшош эле немени алабыз. Ушул расщепление эмес. Ошондо 50% эле но менен ног эле сароточкалком. Ушул эко эле расщепление бербейт. Ошондо 50% эле расщепление бербесе, биз 1659-ту 2ге бөлүп коебуз. Ошентип биз 824 растение алабыз. Ушул расщепление бербеген растениялар. Эми суроорду берсеңер болот, түшүнбөсөңөр. Кайрынчу. Ай бул 1659 не деген эле? Өсүмдүк бар дедиңиз ошол. Өсүмдүк бизде бар. Канча өсүмдүк өзүп чыккан? F2'де канча өсүмдүк өзүп чыккан? Мисалы сен канча туган неме үйүңдөсүң? 4 бала барбы? 4 бала. Бирде канча өсүмдүк өзүп чыккан? Кийин ар бир өсүмдүк өзүнүн бир гендери бар. Кийин ошол гендер барды бир закономерностько тура келет. Ошол F1'де мисалы 2 өсүмдүктү алдык, аларды скрещивать эттик. Кийин аларда 354 баласы болду. Кийин ошол 354 баласынан буларда да скрещивание болду. Булар бирок гендер окшош да бардыгыныкы. Ошондо булардын балдары бул нолар. Бул 1659. Ушулардын кийин болсо уже нонт бөлүнүп, мондай башкача генотиптер пайда болуп калат барды. Фенотиптер эле башкача болуп калат. Кийин ушул 1659-ту бөлөбүз 4-кө, анткени 4 признак бар да бизде. Но 4 неме генотип. Ушуларга бөлүп чыгабыз. Кийин карасак,
3.1 болуп атабы? 1 бул рецессивный 412. То есть ак. Кара. Ооба, 1236. 1236. Ооба. Түшүндүңөрбү? А. Эми суроодо ошол канча ушундай десе варианттарда 1236 десе ошону белгилейсиз да. Ооба. Бирок ал жерде эми сандар башкача болушу мүмкүн. Ар бир жолу чыгарып чыгасыңар бул задачаларды. Ушундай задача түшүп калса силерге. Главное түшүнүшүңөр керек кантип задачаны чыгарыш керек. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн. Кантышы задача чыкты азыр. Неге ушундай болду ушул сандар? Түшүнгөн болсоңор жакшы. Так, ушул немени даже неме кылсаңар болот азыр. Скриншот кылсаңар болот. Анда ага эмне 1236 дегенди сиз каякка алдыңыз? 412 3 көбөйтсөң. А. Азыр түшүндүрдүм го буну. Карайбыз. Мынакей. 1 ал 412. 1 ал 412 болгон болсо, 3 ал канча? Бизде ушундай 412ден 3ө болсо, 3 көбөйтсөк 1236. Эми кошуп көрөбүз. 1236ны кошсок 412ге бизде 1258 болуп чыгат. Бирок бул жерде умножение деление кылып атканда мындай болуш керек эле, 0.25 болуш керек эле, бирок буну жазып койдум кичинекей болгон үчүн. Ошон үчүн 414 чыгат койгой. 414 бүтүн бир нерсе чыгат. 14 бүтүн. Ооба, 14. Сам, короче, шундай болуп чыгыш керек. Негизи ушуну чыгарышыңар керек. Баарын түшүндүңөрбү ушуну? Ооба. Жакшы. Так, анда экинчисин карайбыз. Экинчи задачаны карап көрөбүз. Берди айтып атат: у земляни эки розовые плоды доминируют над белыми. От скрещивания гомозиготного розово-плодного сорта земляники с гомозиготным сортом, имеющим белые плоды, в F1 получено 35 растений, а в F2 – 412. Харагала. Розовый плоддор – булар болсо доминанттык, актар – булар рецессивдик. Кийин карайбыз. Розовый мен акты скрещивать эткенде F1-де биз 35 растений алдык. Булар кандай болот бардыгы? Гомозигот. Кандай болот F1? Розовый. Розовый. Кандай розовый болот? Доминирующий. А, эле гетерозиготный. Гетерозиготный. Гетерозиготный болот. Доминантный гетерозиготный. Ошондо бардыгы 35 растениетин бардыгы окшош болот. Бардыгы. Ооба, 100% неме болот, окшош болушат булар бардыгы. Анткени бул F1, бул закон ушундай. Гомозиготный ата энеси гомозиготный болгон болсо, мына P деген, мына R бул ата энеси, F1 бул немеси, F2 бул немелер. Кийин карап атабыз. Берди гомозиготный болсо, берди мындай болот бардыгы. Кийин F2-ын карайбыз. 412 экен. Биринчи суроо атат: сколько растений в F1 было гетерозиготными, дейт? 35, анткени бардыгы неме болчу? 35-тен бардыгы гетерозиготный болчу. Сколько разных фенотипов было в F1? Канча фенотип бар эле? Бардыгы окшош болчу да, бардыгы розовый эле. Ошондо бир эле фенотип бар болчу. Кеттик дальше. Сколько растений в F2 имели розовые плоды и давали нерасщепляющееся потомство? Нерасщепляющееся деген ал болсо мондай, мондай, жем мондай. Эми карай, ойлоп көрөбүз.
F2'de olsa 412 растение бар бизде. F2 кандай болот? Ожан аанда эле 3-кө 1 болуп чыгыш керек бизде F2 берди. Ушул задача боюнча. Кийин 3-кө 1 болуп чыгыш керек болсо, берди болсо нондайлардан канча чыгат эле генотип боюнча? 1, 2, 1 болчу. Но жерде 1 чоңа, берде кичинекей. Кийин ошондо жарымы не расщепляющийся берет. Ошондо 206. Сколько растений в ВВД имели розовые плоды и давали расщепляющееся потомство? Канча. Расщепляющиеся ал нондайлар. Ал гетерозиготныйлар. Бизде F2 да канча ошондайлар? 2 болот. Но ортосундагы 2 гетерозиготный. 206. 206. Тура. Кийин акыркы. Сколько разных генотипов было в F2? Канча генотип бар эле? 1. Ай, жок. Бизде 3 генотип бар эле. Мынакей 1, 2, 3. Бизде мындай чоң тамгалар менен генотип бар эле F2'де. Мындай кичинекей менен бар эле. Бир чоң бир кичинекей. Кийин бир, ооба, бир чоң бир кичинекей. Бул F2'ники ушундай болчу. 3 генотип. Ошондо 3. Ушуну полностью түшүндүңөрбү азыр кантип чыкты Ностро? Ооба. Аха, жакшы, андай болсо. Кийин акыркы суроосун чыгарайлык. Үйгө тапшыруу бардым. У моркови желтая окраска корнеплода доминирует над красной. Растения с красным корнеплодом скрестились с гомозиготным растением, имеющим желтый корнеплод. В F1 получили 315 растений, в F2 1180. Бул да негизи азыркы чыгаргандай суроодо эле чыгарып коебуз муну. Кимде канча чыкты мисалы F1? F1'de 315 болот да. Биринчи суроо канча чыкты? Бердеги задачада. Сколько разных типов гамет может образовывать растение F1? Гамета деген ал нолор. Бизде мен кече көрдүк эле кум мындай болсо. Гетерозиготный скрещивание болуп калса мындай. Кийин нон чыктык эле го. Ар бирине алыш үчүн. 4 болот. 4 гамета. Берде андай эмес да бирок. Берде у моркови желтая окраска корнеплода доминирует над красной. Берде 2 признак эмес, берде 1 эле признак бар. Берде мындай эмес, берде много эле бар. Ошондо бул либо мындай бериши мүмкүн, карагыла. Булар либо мындай бериши мүмкүн, мындай гамета бериши мүмкүн, либо мындай кичинекейлер, либо 2 чоң бериши мүмкүн. Анткени F1 бизде мындай го. F1 мындай болсо балдарым мындай болот. F2. Сердечко. Ошондо 3 түр гамета бериши мүмкүн. Кеттик дальше. Сколько растений с рецессивным признаком может быть в F2? Санап чыксак, нону жөнө 4-кө бөлүп коебуз. Кийин рецессивный ал болсо 3-кө 1 да F2 да. Берде доминантный нормальный неме болотса. Ошондо жөнө 4-кө бөлсөк 250, 18160, 40, 190. Так. 160 40. И 25. 295. Сколько растений? Ошондо 295 неме болот. Сколько гетерозиготных растений может быть в F2? Гетерозиготы канча болот? Бунун жөнүндө азыр 2 көйтүп коебуз. Ошондо бизде 590. 590. Жок, 590. 590 бизде F2'де гетерозиготный болот. Анткени мындай го бизде F2. Агай. F2 болгон үчүн 2'ге көбөйтүп коебузбу? Жок. F2 деген ал мисалы сенин атаң ал болсо P. Башташында P деген турат. Родительский особьтер. Гомозигот алар дейлик. Сен ал F1сиң. Сенин балдарың ал F2. Второе поколение. Түшүнүктүү? Ооба. Кеттик дальше.
Сколько доминантных гомозиготных растений может быть во втором поколении? Доминантный гомозиготный. Харасак, бердем нондейлекен. Бироле болоткен. Висоджаны бөліп көрдік, 295 болчу, значит 295 растений болот. Сколько растений F2 могут иметь красную окраску корнеплода? Биз білеміз то, что 3. Кимич көгөйт космоны ошонтуп чыгарабыз. А, так, 5, 1, 7, 8, 2, 6, 7. 885. Ошондо ушундай болуп чыгат. Кимде ушундай болуп чыкты дагы? Окей, главное түшүнүңөр бу бардыгын кантип чыгарат экен ушул задачаларды. Ооба. Ким түшүнбөгөн болсо айтып койгула. Түшүнгөн болсоңор, анда абдан жакшы. Анда дальше кетебиз силер менен. Азыр силер менен эң важ задачаларды чыгарып баштайбыз дагы. Так. А силер менен болсо неме көрөбүз? Бир неме пол менен кылабыз азыр наследование пола менен. Кийин бир. Бир кан менен неме көрөбүз? Мисалга суроо берем, ушуну чыгарып көрөсүңөр. Апасынын группа кровиси апасы 3-чү группа крови. 3-чү группа крови экен. Атасы 2-чү группа крови экен. Б Так. Кийин булардын бир баласы бар экен. Бир баласы баласынын баласы биринчи группа крови экен. Буларда кандай балдар болушу мүмкүн? Силерде 5 мүнөт бар, кийин болсо түшүндүрүп берем. Буларда кандай балдар болушу мүмкүн? Бүгүн 9 эле болду. Болду агай? Чардарбы? Чыгарып көрдүк. Ошондо Карайбыз. Апасы бар, кийин атасы бар. Биз точно билебиз, то что буларда баласы бар экен, ал рецессивный экен. Кийин биз ойлоп көрөбүз. Могу апасынын гендери. Билебиз то что апасы 3-чү группа крови экен. Ошондо генотипи либо мондай болушу мүмкүн. Же мондай болушу мүмкүн. Апасынын генотипи. Атасыныкы же мондай болушу мүмкүн. Же мондай болушу мүмкүн. Бирок. Бирок биз билебиз то, что баласында баласы гомозиготный, рецессивный экен. Кийин биз болсо ушундан бир нерсени түшүнөбүз.
Мондай болуп калса мисалы. Мондай апасы мондай болуп үстүнкүдөй. Атасы мондай болуп калса, мондай бала чыгышы мүмкүнбү? Жок, чыкпайт. Чыкпайт. Жок. Мондай болуп, мондай болуп калса да чыкпайт. Ошондо мондай болгон болсо эле баласы рецессивный боло алат. Ушундай болбосо баласы рецессивный боло албайт. И мынакей. Ошондо балдар же 4-чү группа болушу мүмкүн, же 1-чү группа болушу мүмкүн, же 2-чү, же 3-чү. Ар түрлүү. Түшүндүңөрбү? Кимде ошондой болуп чыкты? Бизде агай. Баардыгыңар чыгаргандар жазып койгулачы чатка. Карап көрөйүнчү канчаңар чыгарып атасыңар. Плюс жазып койгула. Все. Üç adam dev. Okay. Так, bunu çüngön bolsun oranda кийинки немеге өтөйлүк. Мына жерде өчүрөтөм. Эми силермен болсо, эзиңерде барбы 46 хромосома, алар соматический болчу. Биз бул убакытка чейин соматический гендер менен иштеп жүрдүк. Так, 46 хромосома адамда бар болгон болсо, анын ичинен 44 соматический, кийин 2 хромосома ал половой хромосомалар. Бул аялдарда, бул эркектерде. Бул соматический гендер. Бул мындай биз азыр жазган мындай тамгалар болчу. Эми силер менен биз мындай гендер менен иштеп баштайбыз. Карагыла. Жерде бир аз башкачарак болуп калат. Мисалы, оорулардын мындай гендердин үстүнөн жазып баштайбыз. Мисалы, гемофилия деген оору бар. Ал рецессивдүү оору. Мындай кичинекей R менен жазабыз мынакей. Бул гемофилиянын гени. Элестетебиз, аялда гемофилиянын гени бар экен. Бирок өзү оорубайт. Эмнеге өзү оорубайт? Анткени анын 1x хромосомасында бар. Кийин ал аялдын күйөөсү бар экен. Күйөөсүндө күйөөсү здоровый экен, гемофилия менен оорубайт экен. Эми бизде суроо. Ушул эконун канча баласы гемофилия менен орушу мүмкүн дейт. Эми карайбыз. Эрке аял жазабыз. Жарымы? 2 баласы. 2 баласы. Эмнеге 2 баласы? Себеби скрещивание кылганда ушу чыгат экен да, ушу 2 баласы эми гемофилия менен. Азыр карайбыз. Нобай. Эми канча баласы ооруйт экен? Карап көргүлө айткыла. Башташында айттым. Апасы оорубайт гемофилия менен. Эмнеге? Анткени алда бир эле гемофилиядан неме бар? Мынакей, бир эле немеси бар. Карагыла. Мындай төртөө тең соо болуптур элеби? Төртөө тең соо болбойт. Бир баласы, бир эркек бала эле бир эле гемофилия менен ооруйт. Эмне себептен? Анткени
аялдарда 2 X хромосома бар. Ошол себептен алар носитель катары оруну өзүндө көтөрүп жүрүш мүмкүн, бирок өзлөр орубашы мүмкүн. Мынаки 1 X хромосома, бир эле мындай эми R менен жүрүш мүмкүн. Бирок аларда эко болгондо алар оруйт. Эко болбосо орубайт. Бирөөлө болуп калса жөнө носитель болот. Ошон үчүн аялдар мындай оорулар менен эркектерге караганда азыраак оруйт. Бирок биз болсо X хромосомаларды бирөө эркектер X хромосомабызды апаларыбыздан алабыз. Айтышат го неме деп? Таядасын тартат дегенди уккансыңарбы? Ооба. Ал генетика жагынан да абдан тура. Анткени чындап эле ошондой таятасынан тартат балдар. Силерге азыр түшүндүрүп берем эмнеге. Карагыла. Ногу. Бул неме болчу дейлик? Таенеси. Биздин бир бала бар дейлик. Бул ошол баланын таенеси. Таенесинин гендери ак болуп турушун. Азыр таятасынын гендерин тартабыз. Карагыла. Бул таятасынын гендери. Бир аз жогору кылыш керек экен берди так. Бул таянесинин гендери. Берге 1x түшөт, берге 1x түшөт, берге 1x түшөт, берге 1x түшөт. Эко карап чыга. Карагыла. Жок, жок, бул неме кылган жоксуз? Биз азыр карап атабыз, каяка гендер кетет экен. Карагыла, так, тур турган номер сөйчү туруп карайын болайын. Мына жазылса болбойт. Эми көрөтсүңөрбү? Ушул эркектер атасынан всегда мына Y хромосоманы алат. Анткени аялдарда жок да бул. Ошон үчүн эркектер Y хромосомасын атасынан алат. Бирок апасынан бизге X хромосома түшүп келет. Көрдүңөрбү? Аялдар 1X хромосоманы апасынан алат, бирөөсүн атасынан алат. Бул эми таятасы менен немеси болчу дейлик. Бул таята тайыны. Тай деп жазып коём берген мынакей. Эми бизге мына мисалы бизге кызыктуу баланын апасы дейлик. Ушундуктан эми жазып көрөбүз. Мынакей, бул экинчи неме. Карайбыз. Биздин бул аял бир генди апасынан алган, бир генди атасынан алган. Туурабы? Ооба. Эми карайбыз. Бияка азыр. Ногу бизге кызыктуу неменин күйөөсү. Күйөөсүн гендери синий болуп койдун. Эми карайлык. Карасаңар берде кандай болот? Карагыла. Бизде мынакей күйөөсүн гендери. Эркектер, как всегда, Y хромосоманы атасынан эле алат. Кыздар 1X хромосомасын атасынан алды, бирөөсүн апасынан алды. Бирок мына жерден карап көрсөңөр эми балдарды. Баласы мына X хромосоманы немеден алган жок. Бул X хромосома же таятасынан келип атат, же
таянесинен келип атат. Ошондо бала тай жагын тартып калат деп айтышат ушул үчүн. Ушул себептен даже генетикада ал нерсе көрсөтүлгөн. Түшүнүктүү? Кеттик эми. Анткени немесин албайт. Бирок X хромосоманы ата жагынан тартат. Эми силерге бир суроо. Аял. Аял гемофилия оорусунун носители экен. Ал оорубайт, бирок алда ген бар. Киши гемофилия оорусу менен оорут экен. Алардын балдары кандай болот? Ушуну мага тартып бергиле, түшүндүрүп бергиле, тартып бергиле и так далее. Эки баласы гемофилия менен ооруйт, а эки эми кызы болсо носительдер. Эки кыз носитель болобу? Азыр тартып түшүндүрүп берем. Силердин дагы башкаларга оюңар кандай? Пока бияка жазбай тургула. Азыр ошондо XY тең R жазылабы же бир өзүнө элеби? X келе жазылабы? X сыплёный носитель. Бул мен айтып көрүпчү, агай. Макул. Биринчи F1-да алар бир баласы ооруйт, а кийинки этапта жана бир баласы ооруйт да. Жок, тура эмес. Бияка жазбай тургула пока что. Кийин бияка өзүм жазып түшүндүрүп беремин. Азыр пока варианттарын айтсаңар. Бизде бир аял бар, ал носитель, ал оорубайт. Бизде бир киши гемофилия менен ооруйт экен. Алардын балдары кандай болот? Жакшы болот балдары, бир эле ооруп калат, оорумай болуп калышы мүмкүн. Бир кызы эме болот экен, гемофилия менен ооруйт экен. Бирөөсү эле да? Бирөөсү эле ооруйт, калгандары нормалдуу болобу? Жок, баласы дагы ооруйт. Же. Туура. Абсолютно верно. Ошондо бир баласы соо төрөлөт экен, анан дагы бирөөсү бир кызы болсо носитель болот да. Ушундайбы? Туура. Туура, туура, туура. Карагыла, бир кызы ооруйт. Анткени атасында да бул ген бар, апасында да бул ген бар. Мындай болуп бул ооруйт. Мынакей О деп жазып коебуз. Бир баласы ооруйт. Неге? Анткени мында бир эле ген керек бизге эркектерге. Аялдарда экөө керек эмес бизде. Анткени бизде бир эле X хромосома бар. Бул оору X хромосома менен байланышкан оору. Y хромосомага берди тийишпейбиз. Карайбыз. Берде аял носитель болуп калат. Кийин бир баласы оорубайт. Мынтип X кылып коебуз. Ошондо 50% баласы ооруйт, бирөө носитель болот, кийин бирөөсү эле нормальный таптаза болуп чыккан бала болот. Түшүнүктүү?
Bir çıngın yok. Çünkü ağay. Şunda R 1 ile X'a yazılata, Y'a yazılbay kılat. Yok, Y'a yazılbay. Tabi, oradan zayıf istedik. Gedegi oralar var, Y'a men getet. Birok X'a men getpeyt alar. Alar atadan balagale getet. Ayımda X'a Y'a yazdınız. O şun Y'a yazdan X'a yazdı. Yok, X'a Y'a yazdık gerek. Pravila boyunca. Gittik daha alışı. Daha bir soru vereyim sizlere. Çok konuşur biz bu adamın olduk. Эми бул суроодо кандай болот условияларыбыз? Биз билебиз тоосто апасы ушул оору менен ооруйт экен. Бирок киши оорубайт экен. Балдары кандай болот? Эми жазсаңар болот мына жерге доскага. Бар эле ооруйт. Апасы болсо анда балдары деле болуп атта. Апасы оруса, мынакей эки эмес мен бир кызы носитель болот. Бир баласы оруйт. Бир кызы носитель болот. Бир баласы оруйт. Ошондо балдар экөө тең оруйт, кыздар носитель болуп калат. Носитель оруйт, оруйт. Ошондо 50% оруйт. Апасы оруса балдар оруп калат. Ушуну түшүнүш керек. Өз түшүнүбү негизи кантип наследование болот X хромосомалар менен? Ооба. Канда абдан сонун түшүнгөн болсоңор. Азыр бир суроо табып туруп ошону чыгарабыз. Кинетика Гончарова. Так. Окей, определять частоту генов, кинотипов. 315 страница. Так. Ага. Так. Son 5-ci sıranı verilavo. Tak 215. Şu kim ne görse tak. Makul. Bir de sadece çoğra otman sıra varken bir вообще. Bir de sadece çoğra otman sıra yok ekin görse. Так, анда жөн жөзүн да составлап берем суроо. Так, карагыла. Задачанын условиясы мындай. Баласы парада ушул эки адамда болсо, эки баласы бар экен. Бир баласы ооруйт экен. Экинчи баласы оорубайт экен. Оорубайт экен. Кыздары кийин бир кызы ооруйт экен.
Экинчи кызы Орубайт экен. Ата энесинин генетиктери кандай? Бир баласы ооруйт экен, аки о деп турат. Бир ба, экинчи баласы оорубайт экен. Бир кызы ооруйт экен, бир кызы оорубайт экен. Ошондо ата энесинин генотипи кандай болот? Апасы минус болот. Şu anda bu taşında. Şu anda kimi soru ettiği o taş mı? Kimi soru ettiği o taş mı? Atenesin genotipi kanday. Atenesin genotipi gerek mi? Bir bala bir kız soruyor, bir bala bir kız soruyor. Атасы носитель болушу мүмкүн эмес. Аялдар эле носитель болот. Атасында ал ген пайда бар болсо, атасы сразу ооруйт. Мага генотипи керек. Кандай болот генотипи? Жакындашып отурсуңар на самом деле. Туура. Атасы ооруйт, апасы носитель болот. Анткени XR X gen x y r şonda bu kız oruyt bu bala oruyt bu kız orubayt bu bala orubayt şonda atası oruyt apası nasitil bolot tura. Ушул менен по идее генетиканы бүтүрдүк. Задачаларды бир аз ыргытып турам, кедегиде бир задачадан күндө эми чыгарып турганыңарга азыр. Кийинки темабыз по идее бүгүн уже бүттүк. Плюс-минус. Кийинки темабыз силер менен болсо кийинки темада биз силер менен анатомия, физиологияны өтөбүз. Эмнеге жүрөк, кан басым, ошош нерселердин бардыгын. Бирок буну где-то 2 сабакка же 3 сабакка бөлөбүз. Анткени булар бир аз чоңураак темалар. Ошондо бүгүн бүттүк. Силер азыр неме кылып коюм? Аз мына записти Google кыргытып, YouTube кыргытам, кийин YouTube дагы силерге эми каналды жөнөттүрөм. Киришү жасай берилеби? Ай. Киришү? Вступление? А, в смысле кирешу? Шу, чом темаларга? Ова башташында в любом случае эң негизинен баштайбыз да. Жүрөк неме четырёхкамерное сердце дегенди неме кылабыз, лёгкийлер структурасы жөнүндө бир аз сүйлөшөбүз. Неге ошондой болот экен, кандарды, эритроциттерди, кийин болсо осмос тени көрөбүз. Дегидрация, ошош нерселердин баарын неме сүйлөшөбүз. Анткени ушундай суроолордун негизи кайра эле мен айткандай, биз азыр силер менен ноту олимпиада немеге даярданган жокпуз. Азыр олимпиада бир нерсеге даярданган болсок, баардык ушул нерселерди биз азыр өтүп аткан. Подробно өтүп кетмек элек. Бирок азыр силердин биз негизги упор кылган нерсе силер суроо чыгара ала турганга упор кылып атабыз. В любом случае, мыны көрүп туруп, силер түшүнө ала тургандай эмне кылышыңар керек, кийин эмне кыла аласыңар. Анткени орто ушул логика менен түзүлөт. Өзү негизи менин ойлогочу силер бардыгар эле болсо медицинский өтөйүн деп атасыңарбы? Ооба. Понятно. Я бы вас говорил, ладно. Ошондо макул, бүгүн силер менен сабагыбыз бүттү. Азыр болсо неме видеону кайра конвертин тетип туруп неме кылам? Силерге ссылканы жөнөтүп коем YouTube каналга. Кечеги сабакта чоң рахмат. Эч эмес.
YouTube'dan nereden geyinki geçeki saatte görsünler bu. Буферлік қан системасының болса, ол өтеуіз кейінгі сабақта. Бірақ буферлік қан системасының болса өтсек, ал жерде көптеген механизмдер бар. Мысалы, осы бикарбонатты система бар, буферлік система қатар іштеген. Ал жерде болса, қошоқ хлор шрифт бар, қошоқ неме бар, өзі эритроциттердің буферлік системасы гемоглобиндің. Ал жерде біраз биохимиямен біраз байланышқанырақ. Анткені буфер система не керек негізі өзі? Негізі осы біздің қандағы двуокись углероданы жоқ қылыш үшін керек. Ошоғын үшін. Ем буфер система өзі қандымның гомеостасты нормада поддерживать етіп тұрады. Шумен біттік. Саламатта болға.